All for One'ın ofisialnyy stranitsasy maga like koyup komentariy jazdy. Ошондон дагы жаңы обон тап, жаңы иштеп, алпарычылык кылып, силердин орнуңарды талашалды. Бирок чындыгында эгер мага жакпай атса, кийинге эле аны дароо эле алмаштырабыз. Аны мурун кайтышта чыгып, бул киши сүйөм, алам деген мына өзү башка кызга үйлөнүп алды. Мен бир нерсе сурам бар. Муу каякта эмне болгон? Атайын заказ менен. Жок. Жаңы жылың кут болсун, жакшылыктар туш болсун. Ак тилекти айтып келдик эмиме. Көрүүчүлөрү кайрадан сагынычтуу саламыбыз менен Актандыр Искелдиев жана Назира Айтбекова силердин эфириңиздерде. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, жаңы жыл албетте молчулуктун, толчулуктун, албан-албан ийгиликтердин, күтүлбөгөн сюрприздерди жана жаңга жаккан окуялардын жылы болсун дейбиз. Ооба, буюрса бул жылы дагы Актанчу эң сонун жылдардан болду, кыздуу болду. Өтүп бараткан жыл, э? Өтүп бараткан жыл. Буюрса. Келе жаткан жылда тапландайбы экен деп айтпайбы? Мага окшош тил узун сонуңуз болот деген ойдомун. Биз болсо баштайбыз достор. Дал ушул музыка менен биздин долбоорубузду көрүпкө чыгарып аткан биздин заманыбыздын эң мыкты обончусу, аткаруучусу, алып баруучусу кимиси дагы атасы, э? Ооба, тамадасы айтылды деп болгочу. Кол чабалар, Ирлан Талайбеков. Жөнүндө айта кетели, Аслан Строй курулуш компаниясы азыркы тапта сонун 12 кабаттуу үй салып жатат. Мына ошол жактан батир алам десеңиздер, анда кайрылсаңыздар болот. 501 02 00 20 номерлери. Сиздердин назарыңыздарга Фрунзе Тимирязев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан Бум Запад соода борборун тартуулайбыз. Соода борборунан бутик, офис сатып алып, же соода аянтчаларын ижарага алуу менен бизнесиңизди өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бумда 7000 метр квадрат аянты ижарага берилет. Биринчи, экинчи, үчүнчү кабаттарда гипермаркеттер, кофейнялар, банктар, айымдарга, мырзаларга, бөбөктөргө жана үйгө керектелүүчү жабдыктар. Ал эми 4-чү кабатта билим берүү, чыгармачыл өнүктүрүү борбору, 5-6 кабаттарда офистер жайгашкан. Эң бийик 7-чү кабатта ресторандан даам татып кетсеңиздер болот. Бум Запад соода борбору кенен, ыңгайлуу жана кооз жай. Аслан Строй курулуш компания тартуулаган Бум соода борборунун ачылыш аземи жакында. Байланыш номери 0501 020 020. Дагы бир Кыргызстандын желегин ушунчалык желбиретип, орустардын оозун ачырып. Анука вместе атты долбоордо Азат Райымбердиев экөө, каралачы биздин керек болсо экөө финалга барып, ошо финалда башка катышуучулар менен чындыгында катуу таймашып келген жигитибиз бар. Кол чабалар болсун, эстрадабыздын жылдызы Бейк Исраилов бизде конокто. Неге? Чачым туруп калды. Саламатсыздар. Уандым сени көрүп. Чоң рахмат. Ушундай бектей фирмач ырчыларыбыз абдан көп. Бешиктеги баланын мек болорун ким билтирди деп койбойм. Анан ушундай таланттуулар көп. Бирок сен эмне хайп болуп мындай чыгып моментип элдин көзүнө кайра-кайра көрүнүп сайылып монтип чыгып байсың бай бала? Жатып бересиң талантыңды катып. Эми ушул мезгилде эми келди окшойт. Азыр буюрса чыгармачылыкты күчтөндүрүп, көбүрөөк аракет кылып, изденип атабыз. Бирок финалда эң сонун аткарууңду көрсөттүң деп ойлойм. Финалдабы? Финалда. Финалдагы ырларыңдагы абдан жакты. Кайсы ыр? Эң жогорку деңгээлде ырдадың. Бирок
Киркоров айтпады го. Беркилердин катарында кандай болуп калды, эмне болуп калды, же ыртандоодо аксап калдыңбы, кандай болду? Эми кандай десем? Илеби кечим. Жок, эми негизи финалда ушундай болуп калды да. Башкача кандай десем, буга чейин мен өзүм Молдырдырдап жүрөм деп баягы айтып жүрсөм, финалда андай мүмкүнчүлүк бир аз болбой калды да. Аны ырдаба деп коюшту же кандай? Эми ар кайсылардын өзүнүн бир кандайдыр бир эрежелери бар экен. Кээ бир ырларды мисалы үчүн ырдаганга болбойт экен, себеп дегенде анын автору Мирбек Атабеков. Эми бир кандайдыр бир себептер менен болбой калып атып, аягында ушул Мурат Насыровдун Тото Просит деген чыгармасын ырдабайсыңбы деп калышты. Аны ким кеңеш берди? Ошол проекттин музыкалык редакторлор. Ошондо кеңеш жок, ошону айтам да, ошондо кеңеш берип атса, бул чыгып сонун ырдап атса, Киркоров чыгып туруп бул деген конкурстун эмнеси? Эми бул шоу, ошону ойлонуш керек негизи. Шоу экен, жакшы эле шоу, шоулугун кылат экен да. Жакшы, жакшы, жакшы. Бирок ал аяктын, ал жактын жылдыздары сени аябай баалашты анан. О, мой любимчик деп аткандарын угуп калдык. Чындыгында абдан колдошту, алар аябай ушунчалык кандай десем, чыгармачылыкты баалаган профессионалдар, алардын сөздөрүн угуп, сонун сөздөрдү айтып атышты, ошого көкөлөп аябай сүйүндүм. Ошол. Бирок жарым финалда Филипптиги бирдросуз жок болчу, э? Жарым финалда жок калды. Ошо немного жаль дырдаганда болуш керек болчу да, шүмшүкчү. Ал ошо немного жаль дырдаган мага жакпай калып, ошон үчүн турбай койду окшойт. Жарым финалды көрүп анан. Жарым финалды көрүп туруп анан. Унутуп карап, э? Эмне мени ырмырдап атат деп, э? Бирок Азат Райымбердиев алдыга козуп чыгып келаткан. Анан биринчи орунду алат деп 100 упай алды деп. Рекорд коюп атса анан. Рекорд коюп ишенимдүү турганбыз. Ал нерсе мен үчүн дагы ошол жердеги баягы колдоочуларга дагы таң калыштуу окуя болду. Себеп дегенде Азат Райымбердиев, Азат байкебиз 3 жолу 100 алып, рекордсмен деп ал атка конгон. Анан кийин эле эмне болуп кетти билбейм. Баарыбыз шок болдук. Ушундай дагы болот экен. Кучакташып алып илядыңар. Бирок мен ойлойм, бул деле чоң жетишкендик, баарыбыздын жеңишибиз. Азат Райымбердиев 2-нче орунду алды, ошого кол чаап койсок. Мен оюмча ошо финал болгондон кийин ошол жердеги Лазарев, дагы ким, жана автор деттүү Калыстар тобунун мүчөлөрүн баардыгы Азатка келип, сен уттуң деген сөздөр деле болдубу негизи? Болду. Көп киши Азатка келишти, мага да келишти, сонун сөздөрүн айтышты. Бирок эми соцтармактардан деле мен көп көрдүм. Азат, ты победитель, ты достоин, ты чемпион деген сонун сөздөр айтылып атат. Мен оюмча ушул эле жеңиш болуш керек. Жакшы. Бул жашооң бул проектке чейин, анан бул проекттен кийин деп эки өйүзгө бөлүндүбү? Өз үчүн эле бөлүндү. Чынын айтсам бөлүндү. Абдан чоң бөлүндү. Билбейм, мен баягы буга чейин эми баягы Кыргызстанда ырчымын, анан көп киши айтат, сен эмең направлениең кичине негизи башкача, балким мындай ырларды жазбайсыңбы, эмнеге чыкпайсың деп эле ушул сөздөрдү көп укчумун да. Анан кийин ошол сынакка барып келгенден кийин мен туура эле кылып жүрүптүрмүн деп баягы өзүмдү ойлоп калдым. Өзүмдө өзүм биринчиден ишеним пайда болду. Анан башка дагы көп чыкпай жүргөнүң туура эле болуп турбу? Жок, именно музыкалык багытым. Багытым, ырларым, стилим. Баягы элге ушул жагат деп ошол нерсени бербей, а өзүңдүн форматыңды кармап турганың туура эле болуптур, э? Ооба. Сонун. Анан. Анан бул проект мага эң чоң плюс бергенди, мен жанагы эки ырым ырдалды. Немного жаль, кто-то просит. Ошол ырларды өзүмдүн ырым катары чыгарганга шанс берилди и ошол процессти азыр жүргүзүп атабыз. Демек бул проект мага кандайдыр бир стиль жана репертуар. Бирок макул, немного жаль, мейли Филипп Киркоровду андан алса болот, ал тирүү да. Бирок Мурат Насыров Раматовду кантебиз? Анын же ошол авторлук праволору бар, үй бүлөсүндө болот. Түшүндүм. Кечирип коеюн. Жакын адамдардын болот, ошол адамдар менен келишим түзүп, ошол ырларды музыкалык площадкаларга чыгарганга. Тиги I swear чи эмне болот ал? I swear ал үчүн All for One менен сүйлөшүш керек. Бирок мага аябай эме болду, бир момент болду.
Айшвы эмеден кийин, выступлениеден кийин мен Instagram'ga видео салганда, All for One'ын официальный страницасы мага лайк коюп, комментарий жазды. Ошол чоң бир эме болду мен үчүн. Жетишкендик. Себеп дегенде биз 15 жылдан бери ошо All for One'ын ырларын ырдап, ошолор менен өскөнбүз, чоңойгонбуз. Ошондуктан мен үчүн чоң сыймык болду. Сон, сон. Ошондо башка ырчыларга өзүңөрдүн баягы жолуңардан тайбагыла деген жакшы кеңеш бересиң, э? Ооба. Бийиктикти кармап туруш керек. Ооба. Дайыма. Эмне жөнүндө кеп болгонун баары эле билет болуш керек менин оюмча. Анткени мен деген кыйын үндүү ырчылардын баардыгы баягы той бизнеске аралашып кеткен, ошол бойдон анан калып калышкан да, мисалы үчүнчү. Ооба. Ошол сыяктуу эле бек мен өзүм багытым менен эле жакшы эле мотоцикл менен баратырмын деп отпайбы. А кесиптештериңер бияка Кыргызстанга келгенде анан алар кандай кабылдашты, эмне дешти, сүйүнүштүбү же күйүнүштүбү? Менин оюмча сүйүнүштү. Көп сахналашы достор менен, байкелер менен, агалар, эжелер менен көрүштүм. Көбүнчөсү соц тармактардан жакшы колдошту, сонун мотивация беришти, жазышты, куттукташты. Ким-кимди? Ошол анан досторум тосуп алышты, баягы орусча айтканда очень приятно. Бирок мындай да, көп нерсечи ушундай өкүндүрүп кетет, өкүнүп кетем, жаман, мындай жаман болуп кетем. Мисал үчүн Азат менен Бек сонун жерге барып өлкөнүн намысын коргоп, желегин желбиретип келишти. Эмнеге буларды тетиги, мисалы үчүн түшүнүп атам, спортчулар, UFC, Шевченко дегендерди аэропортко Бишкектин жарымы барып тосуп атты да, анан бул байкуштарды жок эми ошондой эле абал учур кино жаатында да болот да. Мисалы үчүн мен деген фестивалдар утуп келген кинолор акырындан келип атат, эл билбей да калып атат. Мисалы үчүн досторум тосуп алды ошо деп атпайбы. Ошол нерсеге айткым келип атат да. Маданиятты колдошубуз керек, анткени биз улут болсок ушул маданият менен дагы көп нерсеге жетишебиз. Эмне үчүн биз кыргыздарда колубузда бар адамдардын баркын билбейбиз, таланттуулардын баркын билбейбиз? Алар сөзсүз эле өзүнүн таланттуу экенин, ушундай бийик экенин тетиги чет өлкөгө барып, ошол жактан баркталып, даңкталып, анан келгенде гана ушул кыйын турбайбы дешибиз керек. Бизде мындай эмне жок болуп атат, эмне жетишпей атат, эмнени көрбөй атабыз? Эмнеге? Эмнеге? Эми негизи азыркы учурда мен ойлойм, биздин Кыргызстаныбыз өсүү процессинде, жакшы жаңылыктар болуп атат, жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Мен ойлойм, бара бара элибиздин дагы мындайча айтканда музыкага болобу, киного болобу көз карашы өзгөрүлөт. Аны өзгөрткөн адамдар бизбиз. Ошондуктан мен ойлойм, биз туура эле жолдобуз депчи. Анан жанагы Кто-то простит меня, немного жалден аранжировкасын өзүңүз жасап баргансыз, э, негизи? Жагандай? Жок, бул конкурс тагы проект, мен ырларыма жаңы аранжировка жасап беришти. Өзүлөрү? Өзүлөрү. Жана ошол аранжировкаларды бергенге азыр ошол мүмкүнчүлүк алып атам. Өзүмдүн ырым деп репертуарыма кошула турган чыгармалар болгондо. Балким кто-то простит, кто-то поймет деген кыргызча, э? Бирөө кечирет, бирөө түшүнөт, э? Асланстрой өлкөдө ири долбоорлорду ишке ашырган 14 жылдык тажрыйбасы бар курулуш компания. Биздин командага ар бир курулуп жаткан объектте чин дилинен берилген 100'дөн ашуун пикирлеш адис тартылган. Ар бири пайдаланууга берилген объектилер жайгашкан жеринен баштап инфратүзүмүнө чейин кылдаттык менен каралып, СНИП нормаларына жооп берет. Биз бир нече муун жашай турган жогорку сапаттагы курулуштарды курабыз. Асланстрой сиздин туруктуу курулуш компанияңыз. Бизде комментарийлер бар соц тармактардан алынган. Тоба, тоба дейт. Эмне деген кийимдер? Аялын кийими өтө эле уят, кайын журт эл журттун алдында уятсыз кийим, бет жоктор ичин жаап кийинсе болот. Бул Назира сизге эмесби? Жок, негизи эле мындай жубайыңа өкөңөр дагы эл алдында таанымал болуп чогурдап, кайсы бир учурда чогуу жүрөсүңөр. Жубайыңыздарга ушундай сың келгенде эмне кыласыңар өкөңөр? Ушундай комментарий жазылгандабы? Окуайын деле окуп. Эми хейтерлер да эми алар эми аларга теңелип менин оюмча эмне надо. Бирок чындыгында эгер мага жакпай атса кийингени аны дароо эле алмаштырабыз. Ошол эми таптакыр мындай эчтеке дебеген күйөө
Бек Исраил Кыргызстан сени менен колдойбуз, сыймытанабыз, азаматсың, Кыргызстанды алыска таанта бер дейт. Чоң рахмат. Жаракканын колдосун, ийгилик силерге ишенебиз, жеңиш биздики болот деп. Финалга чейин ошол, э? Жеңиш биздики эле болду. Азаматсыңар, көрүп сүйүнүп көзгө жаш келди, кыргыздын атын жакшы жактан чыгарып, элдин сыймыгы болуп жүрө бер, ийгилик каалайм дейт. Рахмат. Баары жакшы дейт. Бектин бир башкача ыгычылардан өзгөчөлүгү бар экен. Сонун лич намага жакты. Сөз байлыгыңарды өстүрүшүңөр керек экен. Көп-көп адабий китептерден окугула. Сүйлөө маданияты, дикция деген көп нерселер бар го. Өсүшүңөр керек. Ушуга көп көңүл бурулган, анткени мында жолугушуулар көп-көп болуп турат эмеспи. Тура. Ушуга аябай. Бек, отургучка отура албасаң, жерге түшүп отуруп ал. Ошентип жарашыксыз отурупсуң, же 1 миллионду күндө тапкандай отурасың го, тобо дейт. Өтө убактылуу сенде ал жакта отурган жерге отур дейт. Билбейм, бул Instagram же болсо YouTube'тан алынган комментарийлер. Үч мурунку комментарий экен, биз ар кайсы комментарийлерди чогултканбыз. 3 күн эмес битиги, э? 3 года назад дейт. Мен 3 күн экен деп отпоймун. Кеттик. Аялы аябай акылдуу экен. Аялынын апасы Чолпон алсы ийип, алсы ийип да. Энесин көрүп кызын ал дегендей, мен апасын көрүп эле көөнүм толот. Бек Исраиловдун отурушу эле жакпады. Жакында да бир передачага келди эле, ошондо да талтайып отурду. Маршруткадан жолуккан окшойт, э? Мен эстеп кеттим, бул эме жөнүндө айтып атса керек же, проект, э? Проект. Ну-ка все вместе, да? Биринчи күнү жана айтты. Жок, отур, 3 жыл назад отпайбы? А, 3 жыл назад? А, анда каякта отуруп турмун. Бир интервьюларың да балким ошонто отурсаң керек. Негизи эле кайнына кайнатаң дагы жөнөкөй кишилерден эмес. Кыргызга таанымал кишилер, анан алар мындай ошондой адамдардын күйөө баласы болуш оор нерсеби, жоопкерчилик чоңбу? Билбейм, мен үчүн тескерисинче аябай жеңил. Себеп дегенде биздин профессиябыз да бир, бизди түшүнүшөт, колдошот, аябай жакшы көрүшөт. Ата-энелерибиз, мен өзүм да ата-энем чыгармачыл да, кайын ата кайненем дагы чыгармачыл. Бизде баардыгы чыгармачылык скилле өтүп кетет. Бири бирибизди түшүнүп эле, баягы бири бирибизди колдоп, ырдап кутулуп кетесиң. Ырдап кескесте чындыгында эмелер болуп калат. Баягы жакшылыктар туулган күндөрдө, майрамдар болгондо. Бардык чогулганда бир музыкальный бенд болот. Масса. Клавишник, гитарист, солисттер болуп, ушундай сонун майрамдарды өткөрүп коебуз. Ошо. Сон. Жубайың дагы ырдайт, аны дагы ырдатып чыгарасың ба? Дуэт болуп ырдайлы деген проект бар болчу. Ошону 2-3 жылың бар, э? Жандан да көппү? Негизи көп эле, 10 чакты, 10дон ашык ырыбыз бар. Каверлер да бар, өзүбүздүн авторлук чыгармаларыбыз да бар. Ал дагы проект жашай берсин, себеп дегенде көп катталуучуларга жагат экенбиз. Ажаркын экөөбүз чогурдаганыбыз. Ошол Ажаркынын өзүнүн да таланты бар. Ал талантын алып чыкканга мен уруксат бересиң. Уруксат берем. Бирок чогуу. Кызганчаңбек. Жок, эми мындай тамаша иретинде эле, бирок чыгармачыл адамдын кызы таланттуу болгондон кийин чыкса туура эле деп ойлойм. Келе жаткан 2024 жылга кандай бир бизди балким шаршырта турчу, таң калдыра турчу эмне пландар жасайын деп атасыз? Биринчиден бардык теле көрүүчүлөрүбүздү, урматтуу кыргыз элим, жаңы жылыңыздар менен сиздерди куттуктайм. Келерки жыл баарыбыз үчүн ийгиликтүү жылдардан болсун. Эң негизгиси ар бир инсанга, ар бир үй бүлөгө ынтымак, береке, ден соолук. Ал эми менде дагы чоң пландар бар. Дагы конкурстарга барып, биздин кыргызыбыздын желегин желбироткенге дагы даярбыз. Жакшы ырлар болот, жакшы жаңылыктар болот, ошондуктан биз менен болуңуздар. Спонсорлор кайрылгыла, э? Бизде оюн бар, Бек Исраиловго атайын арналган. Бек мырза, азыр экранга аргандай ырлардын, орусчалардын кыргызча котормосу чыгат. Сиз бир карап туруп, кайсы ыр экенин таап туруп, дароо ырдап ишиңиз керек. Оюнду түшүндүрдү Актан. Сизге ыңгайлуу болуш үчүн сиз менин ордума отуруңуз, мен сиздикине отурайын. Болобу? Кеттик, бул кайсы ыр болушу мүмкүн? Анан алмаздай жаркыра, алмаздай жаркырап. Англисчеден. Англисче бул. Ошонун кыргызча которулушу эле. Сен аны билесиң. Ооба, Рияна. Англисчесин ырдап берчи дейт. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Shine bright like a diamond, beautiful like diamonds in the sky. Tonight, you and I, like beautiful like diamonds in the sky. Woo! Arakender. Экинчер. Ар түнү түшүмдө мен сени көрүп турам, сезем, уштуп билем, сенин улантасың. Ар түнү каждый ночь. Бул бир кинонун саундтреги. Бул дагы дүйнөлүк хит. Дүйнөлүк хит. А, всё, понял. Не, кеттик. Танамыз. Болчолар. Every night in my dreams I see you. I feel you, there is shine and love you, go on. We far, farewell you are. Hey, ладно, дальше вы сосок. Эгер де сөздөрдү билбесең, урдурбер, эч ким билбейт бекте. Жок, мен англишем жакшы. Э, кеттик мына. Мен учалам деп ишенем. Мен асманга тиялам деп ишенем. Мен ал жөнүндө күндүн ойлоном, канатымды жайып учуп кетем дейт. Э, билесиң да бул эмне экенин, э? Ооба да. Билесиң да. Бул деген бул чыгарма деген мага аябай көп жардам берген чыгарма. Кеттик. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through the open door. I believe I can fly. 'Cause I believe I can fly. I believe I can fly. Өткөн жаңы жыл мен сага жүрөгүмдү бердим дейт. Бирок эртеси эле сен аны бердиң дейт. Быйыл менен көз жаш менен куткар үчүн мен аны өзгөчө бирөөгө берем дейт. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day I gave it away. This year you fed me from tears and I never loved. О, Кудай, кандай адам дейт. А, башкалар да мага кетип калды. О, Кудай, кандай адам, сенден уу калайм мен. А мен сенден кыз калайм, чекит чекит дейт. Бул орчагыр. Жо, эми өзгөртүп дайбы? О, Боже, какой мужчина. Она хочет от меня. Сын. Она хочет от меня. Она хочет от меня дочку. Рассрочку. И дочка. Рассрочку. А бул дагы Мурат Насыровтун. Мен сен, мен сен, мен сен, а бизге эч ким кереги жок. Ты это я. И никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Ом Запад Соода Борбору Гемен, ыңгайлуу жана кооз жай. Аслан Строй Курулуш компания тартуулаган Бум Соода Борборунун ачылыш аземи жакында. Байланыш номери 0501-020-020. Бизге ушундай сонун кызыктуу маек, сонун мука мүнү менен баарыбыздын маанайыбызды көтөргөн Бекке албетте терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Келе жаткан жаңы жыл сиздерге да. Жүрөкчө, сиздерге да чоң рахмат. Абдан сонун маек болду. Жана бүткүл кыргыз элибиз менен көрүшүп алдык. Чоң рахмат. Бар бол, аман бол, Кудай буйруса келерки 2024 жылы дагы сонун бийиктиктерди каалайбыз, күтөбүз. Анан оо, биздин Бек, биздин Азат деп аябай сыймыктанган учурларыбыз көп болсун. Рахмат. Браво. Бул өнөр
жекеле ата бабаларыбызга таандык эмес, а ушул жаштарга да таандык. Анан замандын күчү менен уланып келген эң мыкты өнөр болуп кала беришине тилектешмин. Акын келсе төр бошот дейт. Бүгүн бизде конокто үчө, э? Бир эмес, бир эмес, эки эмес, үчө. Аттарын айтчы. Айтам азыр. Нурсултан Малдыбаев, Арген Бимирза уулу, Азамат Асанбеков кол чалды. Базалар. Кай келгиле. Мырзалар, өзүн жоготпо. Бул ушундай. Кудайым ай, кандайсың жигиттер? Агенчет. Тердеп кетпедим мен. Красавчик жигиттерди көргөндө өзүн жоготуп, мына баштап атып, э, дароо эле. Кеттик. Хайп шоунда келип калдык төрүнө. Ак саламын айтып кыргыз көбүнө. Жаңы жылың кут болсун, жакшылыктар туш болсун. Ак тилекти айтып келдик элиме. Кандайсыңар ана мырзалар? Музыкасын коюп алсаңар. Жакшы. Кандай келип алдыңар? Биздин мырзаларыбызды бул жака чакырганыбыздын себеби TikTok'тун баарын эле ээлеген үчө, Facebook'ta атсаң үчө, Instagram'da атсаң үчө айтор. Мени кубандырган нерсе, төкмө акындар эзелтеден баягы коомдо болуп аткан чындыктын баарын чыркыратып келген, эч качан көз жазымда калтырган эмес, бардык нерсени сыртка чыгарган, баш кесмек бар, тил кесмек жок дейт. Анан ушул төкмө акындар бир эл менен бийликтин ортосундагы бир элчи сыңарыбы, көпрөбү, айтор бир даанышманбы, ушундай бир жол көрсөткөн адамдар болгон. Анан учубуз кур эмес экени, анан силердей жаштардын өсүп келатканы мени абдан кубандырды. Эмнеге төкмөлүк? Эмнеге бул өнөргө кайттыңыздар? Эмнеге бул өнөргө тутундуңуздар? Жаштардын арасында төкмөлөргө кандай карап атышат силерди? Эмне деп атышат? Мен ушуну баягы айтайын дегем. Кошулам да. Бул өнөр эми бизде аталар, агалар айтат. Өнөрдү адам тандай албайт да, өнөр адамды тандайт дейт. Мисалы 7 миллиондун ичинен бизде республикалык айтыштар тандоо турлар болгондо бир 30-35 тегерегинде гана акындар келет да. Устатым Элмир Игманалиев айтчы, бул акын деген акын менен манасчыны Кудай өзү тандап алат депчи. Өнөр ушул акындарга, манасчыларга бул өзгөчө өрөлөнүп жараткандан берилген бир вазыйпа, милдет деп билебиз, касиет деп билебиз. Сонун. Менде бир суроо, үчөөңөргө бир комбуспу, э? Тойлор караганда эми сен депчи. Анысы кечке күүлөп кың-кың-кың-кың-кың-кың-кың. Анысы баштап 15 мүнөт, эми сенде 3-үнчүсү кың-кың-кың. Тамаша. Видео бар бизде. Кеттик колчоолор менен видеону тосуп алалы анда. Бирок үнү жок, э? Билсең булгар кетер дил коңайланы. Күн тийгенден ысыйбыз, кар жагандан үшүйбүз. Бизге жакпайт кышылагы жайдагы. Жол пробка адамдарың шашылат. Кайгаланып бирин бири качырат. Ой азырга ар жай турчу малбы, токтосун деп карды, токтонжасын деп депутаттар батырат. Окуучулар мектебине бара албай. Суук болдуңуз, кар болду карандай. Улуу кичүү жүдөдү, ушул бийлик күнөөлүү. Аба ырайы калганына каралбай. Алдыбызга берүүчүдөй аш үйүп, табигатта калуучудай баш ийип. Карды жиреп баса албай, карып калган атамдай. Кайда жүрөт кар жадырып ташыйып. Үй жактан кетип жатат каталык. Автоналар жүрбөй калды такалып. Кеңеш алып жаштардан, кар жадырбай асмандан. Иштебей би жөн отурбай жапары. Силер эмне бул башка Бишкекпи бул? Бул май айындагы видео окшойт, э? Жок, кышында. Былтыркы январь айында. 4-нчи январда. Сиз май айында каякта кар жаап жүрөсүз?
Эй, арстан давайды күнөнүң эле койгула, жыма не будут деген. Мына ушу 3 күн өлтүрбай, былтыр да алып кошкан турбай. Көп кар болуп кеттир деп, э, мына быйыл ошол үчүн кар жок. Жок, бир даяр эмес учурда жаап калган го, анан ошол учурда айтылган го деп ойлогом да. Көп жайгенде аябай жаап калган. Бул Бишкек келеби? Бишкек келеби? Машиналар жүрө албай, чын эле ошондой болгондо, көчөлөр тазаланбай. Ана силер ошо жүрөгүңөр өйүп, э? Маселе болду. Алло, каяктасың? Гротасың? Бас чыкчы деп туруп. Сон, мындай көйгөйдү айтууңарга коом кандай карап атат? Жакшы, албетте. Башында аябай жакшы кабыл алынган. Анткени бул жаңылык болуп кетти да. Баарын аралаштырып бергенден кийин жакшы кабыл алат экен. Биз төкмөлүк өнөр болгондо баягы эле амансыңбы агайын, амандашып алайын дегенде бир аз сиңирүү кыйын болот экен. Анткени коомдун агым менен катар салып мына коомдагы жаштарга ылайыктуу коомго эрке. Анан элдер дагы улуу муундун өкүлдөрү бул сөз дагы жетчү агаларга жетип жакшы кабыл алынып атканы болду. Ошону уланып келе атабыз. Кудай буюрса үчөбүз ат коюп алып мындан дагы жаңы обон таап жаңы иштеп алып баруучулук кылып силердин ордуңарды талаша алып атабыз. Кетирип ийгесиңе. Жок, биякта эки эле орун бар. Үчөңөр эмес, үчүң. Азамат чечебиз. Үчүңөр биякта турасыңар. Кокус менен отурат да айтпайбы. Сонун абдан сонун. Жаштардын арасында өзүңөрдүн досторуңар эле мындай кызыгып атабы, төкмөлүктү мындай кантип үйрөнсө болот, кантип силер менен кошо аралашса болот деген мындай төкмөлүк өнөргө кызыгуу артып атабы жаштардын арасында? Бул сүйлөйбү негизи? Сиз өлтүрүп туралычы биякада. Жаштардын арасында биздин ушул үчөбүзгө окшоп башка балдар дагы 3 бала, 2 бала чыгып жүрөт. Көрүп калып атабыз алар да бизди турат. Алар биздин конкуренттер. Конкурент болуп чыгып атышат. Айтыш күйөрмандарын же болбосо төкмөлүк, манасчылык өнөргө биз күйөрмандарды көбөйтүп алуу, азайтып алуу биздин колубузда. Анткени биз деген чапанды кийип, калпакты кийип жүрө берсек, анда эми улуу муундун өкүлдөрү айтыштын белгилүү бир күйөрмандары көрүшү мүмкүн. Бирок жаңы элекиндейлер мисалы үчүн 2 миллион, 3 миллион көрүүчүлөрдү топтоп атат да. Андай айтыш топтолгон бизде аз да, жок кесе десек болот. Ушунун арказында биз жаштар билсе, бул эмне өнөр деп кызыгат да, үчөр деп атат, бир башка чыр деп атат. Ордунан импровизация кылып атат окшойт деп. Анан мунун артасынан мындай өнөр бар экен, ушундай агалар бар экен, токтоолу болгон экен, Эшмамбет жеңи жок болгон экен деп жаштарды тартып алууга дагы бул чоң мүмкүнчүлүк деп ойлойбуз. Сиздердин назарыңыздарга Фрунзе Тимирязев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан Бум Запад соода борборун тартуулайбыз. Соода борборунан бутик, офис сатып алып, же соода аянтчаларын ижарага алуу менен бизнесиңизди өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бумда 7000 метр квадрат аянты ижарага берилет. Биринчи, экинчи, үчүнчү кабаттарда гипермаркеттер, кофейнялар, банктар, айымдарга, мырзаларга, бөбөктөргө жана үйгө керектелүүчү жабдыктар. Ал эми 4-чү кабатта билим берүү, чыгармачыл өнүктүрүү борбору, 5-6 кабаттарда офистер жайгашкан. Эң бийик 7-чү кабатта ресторандан даам татып кетсеңиздер болот. Бум Запад соода борбору кенен, ыңгайлуу жана кооз жай. Аслан Строй курулуш компания тартуулаган Бум соода борборунун ачылыш аземи жакында. Байланыш номери 0501 020 020. Төкмөлүктү тапташ үчүн жеке эле сөздүн курчтугу, кооздугу же болбосо уйкаштыра билгендиги эле сапат эмес, ар жагында дээриңде, деңгээлиңде да болуш керек экен. Билим алыш керек экен. Адамда көптү көргөндө, көп нерсеге аң сезими жеткенде анан гана оозунан жакшы кептер төгүлөт эмеспи? Тарыхты билиш керек, билбейм, же болбосо география, же болбосо дагы башка нерселерди билиш керек. Окуйсуңарбы тереңдетип билимдериңерди? Жок деп салбайсың. Шыр элеби, кес элеби? Окуйбуз албетте. Анткени бир нерсени билбесең ыр кылып чыгара албайсың да. Жалпы айтыш болоордо акындар жалпы акындар таппай калабыз да. Көбүнчөсү айтат мисалы, эй, телефонун албай жатат, көрбөй жатабыз дейт. Анткени бир айтыш болоордо мисалы ошол эл аралык айтыш болоордун алдында акындар бир айлап, эки айлап адамдардан алыстап телефондорун албай
жатып алып окуп, түнү менен окуп, анткени илхом деп коет акынга эргүү. Эргүү акынга ар кандай убакта келип калат, маалда келип калат. Анан айтыштын алдында дайындык, кам көрүү айтышка, маалымат топтоо, ошол боюнча баягы ырдай турган ырынын, ой чабытын бардыгын даярданат. Ошол кездерде албетте акын күнүгө изденүүнүн үстүндө, күнүгө баягы билим алууну окуунун үстүндө жүрүшү керек. Сөзсүз окуйбуз, билим алабыз, изденебиз. Акын бир мисалы могул убактарда гана даярданат, бул гана убактарда изденет дегенден алыспыз. Акын ар бир саат, ар бир күнүндө, ар бир убактысында даяр жүрүшү керек. Исмаил акын айткан, бизде Исмаил Борончиев атабыз айткан, кам көрүп даярдыкта жүргөн акын даярдыгы жок акындын үстүнөн олтуруп алып башынан барскан менен соккондой болот. Ошон үчүн ар бир акын даяр жүрүш керек, камдуу жүрүш керек деп Исмаил атабыздын айткан сөзү бар да. Менин досум Баян Акматов деген жигит бар, ал тойлордо жүрүп эле кайрат чыга берет. Чын эле той демекчи, тойдо азыр төкмө акындардын жарчы болуп киргени абдан мода болуп атат десек болот. Бул эми байыртадан эле келген нерсе да э? Ооба. Ооба, салттуу нерсе. Ооба, бирок тилекке каршы жаштар мындай эмнеге эркектер жарчы болуп алган деген түшүнүктүү экен. Буга кандай деп ойлойсуңар? Эмне деп айтат элеңер? Эми жарчылык боюнча бул илгери эле ошол Токтогул, Калык, Осмонкул, Алымкул аталарыбыздын доорунан бери келе жаткан салт. Бул жарчылык жалпы жөнүнөн акындарга таандык нерсе. Кийин бара бара заман өзгөрүп, баягы замандын талабы менен жаңы нерселер чыгып кеткен. Жар жар деген сөз жок бизде негизи. Жар жар деген кийин пайда болуп кеткен нерсе экен. Жар чакырып дейт акындар, жар салып дейт. Анткени Токтогул аталарыбыз аттын үстүнө минип алып баягы келген даткаларды, хандарды, бектерди, кадырлуу аксакал карыларды баягы даңкын айтып, баркын айтып, тозуп алып, ырдап, жайгаштырып боз үйлөргө жарчылык кызматты ошол кезде эле аткарган. Ал жөнүндө баягы Алымкул атабыз менен Сулайман деген акын атабыз болгон экен. Ошол аталарыбыздын жары салып баягы элди ырдап, алым сабак иретинде айтышкан айтыштары бар. Бирок ал баягы жалпы элге жетпей, баягы биз билгенибиз менен коомчулук билбей калган экен да. Азыр замандын талабы менен кайра акындар алып атат десек болот бул нерсени. Ошол эле жана сиздин досуңуз Баян Акматов менен кубаттуу кешип айтып жүрөт, биз айтып атабыз. Бул элге бир чети жаңылык болуп атат, азыркы коомго жаңылык болуп атат да. Акындардыкы өзгөчө болот экен, сонун болот экен, силер келип бергиле деп бизге суроо талап аябай күч. Жалпы жөнүнөн аталарыбыз баскан изди, аталарыбыз салган жол менен эми биз түшүп коомду өзүбүзгө буруп, ошо сиз айткандай TikTok'тун жардамы менен азыркы интернеттин жардамы менен кайра тартып атабыз десек болот. Анан бирок төкмө акындар баягы төгүп айтып атса 100% укмуш элдин баары алкайт экенби, же силерде деле хейт болот бекен айтып? Болот. Сөзсүз болот. Анткени комментарийлерди окусак, негизи бир адамды, бир акынга мисалы үчүн Арген аке күйөрман болуп алса, айтыш деген аты айтып турбайбы? Айтышшың керек сен. Изилдешиң керек. Бул качан үйлөндү, аялы менен жашап атабы, эмне болду, ошолордун баарын таап чыгып, анан ырга салып айтып беришиң керек. Бири күйөрманы болуп алса, сен катуураак бир нерсе дайындап айтып келсең, астына сага жасай, сенде акыл жок, сый жок, улууга деген урмат жок, сенин тарбияң жок, сен бала эмессиң, сен акын деле эмессиң деп катардан чийип салган адамдар бар. Улу менен айтышпа деп, улу менен айтышпа деп. Бирөөнү, бирөөгө күйөрман болуш үчүн сөзсүз экинчи адамды жаман көрүүнүн кажети жок да. Бизде азыр ушундай нерсени сиңирип алган, бирөөгө күйөрман болгон, ага жаман көргөн адамдарды жаман көрө берет да. Бизде эми өзүбүздүн аң сезимибизден кол. Анан ошондой адамдар азыр көп комментарий жазган, бизге дагы, сизге жок болуш керек эми. Бирок инстаграмда да жок болуш же барбы? Сонун комментарий барбы? Албетте. Азаматсыңар акындарым, ар бир майрамда куттуктап ырдап келесиңер. Элибизде тынчтык болсун, байрагыбыз желбиреп, саныбыз жактан болбосо дагы сапатыбыз менен таанылган элбиз. Аман болуңлар кыргызымдын граандары дейт. Жакшы, атасы жок. Кийинкиси, ой этият болгула, эртеге силер ушинтип ырдапсыңар деп соттоп жибербесин дейт. Кийинкиси, Нурсултан жигит болсоң бирөөнүн сүйүүсүн урдаганга аракет жасаба. Массага. Так, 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 так. Жакшы, жакшы, кызыктуу, кызыктуу жерин жакшылап окучу. Нурсултан жигит болсоң бирөөнүн сүйүүсүн урдаганга аракет жасаба. Анткени Нурайым менен Биржан, баягы эле бүтпөгөн Нурайым менен Биржан
Бири-бирин жактырары айдан ачык байкалып турат го, көз караштарынан. Жаш кыздын башына айланып көздөрүндө алайтып коркутпастан, өз бактыңды башка кыздан изде иним. Нурайым сени бар бир сүйө албасын түшүндүм. Анда сен Нурсултан. Анда сен Нурсултан. Эмне болду эле Нурсултан мырза? Эмне болгон эле мен жакшы Нурайым я деп. Бизде Нурайым элдер алмаштырылат. Өткөндө Нурайым Бактияр кызы деген кыз менен да айтыштык. Нурайым Азыкбаева деген да кыз бар. Нурайым Бактияр кызы менен экөөбүз айтышканда анда да ушундай комментарийлер кээ бирөөнү окуп калганда айтат: "Сага берки Нурайым жакпайт, сен ушул Нурайым менен бактылуу болушуң керек" дейт. Ал менден 4-5 жаш улуу айтышын шарт боюнча тийишип урдап атам да. Ушундай ким келди деп ойлосом жаныбызга бир булбул конгон экен багыбызга. Анан сен анча мынча сөздөргө ишенбейсиң, Курманжандын каны бар каныңызда. Бирок мен бат эле сени макул кылам. Анткени баатырлык менен катар бабниктик бар эмеспи каныңызда деп. Ал айтышта, айтыштын түрү. Мен кыз менен айтышка чыккандан кийин, чыгып алып мен токтогул деген ким болгон, Эшмамбет деген ким болгон, Курманжан деген апабыз халкыбызга пир болгон деп ырдап кете берет. Ал бул кишинин да колунан көрөт. Аны мурун кайтышта чыгып бул киши сүйөм алам деген мына өзү башка кызга үйлөнүп алды. Жакында эле а бул айтыш, бул сахнага, эми баарыбыз билебиз сахнадагы роль. Сахнадагы аткарган роль. Ошондо дагы комментарий жазышат, жанагы айтып келатам аяна чейин сен бабниксиң деп. Сага махырга мен мындай кылам деп сурап атпайбы? Бирок мен сага көнө албайм деп. Анан ошол жакта кайрайм. Нурайым башындагы бөркүң жакшы, бөркүңө караганда көркүң жакшы деп сени мактайын деп ойлоп жатсам, Нурайым мага неге өртүн чачты? Үстүңө жыртык тонду кийгичекти, андан көрө жемпир жакшы. Алабарман жигиттен чал жакшы дейт. Анын аны Нурсултан жооп берсин жакшы. Махыр сурап олтурган кыздан көрө макул деп көнө калган кемпир жакшы десем. Анан ошол айтыштын көрүүчүлөрү да жакшы кетти да. Анан көрүүчү топтоду, анан элдердин комментарий окусам, экөөбүздү же бактылуу кылып үйлөнтүп, Нурайым Бактияр кызын Нарынга келин кылып, мени аксыга күйөө бала кылып койду элдер. Бул эми сахнадагы нерсе деп ошол сыңары бул нерсени дагы түшүнүшүбүз керек. Илгери Сүлейман Султан деген кинону көрчүбүз баарыбыз. Ибрагим Паша менен Сүлейман Султандын карындашы ким? Хадича Султан экөөсүнүн ортосун бускан жанагы ким деген? Нигер Калфа. Нигер Калфа. Эле жатка билет кетти болчу. Ооба, ошо Нигер Калфаны Стамбулда мен окугам да. Стамбулда элдер сабап кетиптир. Эмнеге десең? Көчөдөнбү? Ооба, элдер актрисаны. Актриса. Ал сабаган адамдар ким десе, жана Хадичанын көрмандары болгон экен. Сен эмнеге экөөнүн ортосун бузасың деп? Келдим бар жаман болот. Эй, сен жоомай жүдөгөн эй, сен жамансың эй. Үйдөттөгөнсүң деп. Анан ушундай сындар аябай көп келет. Бир жылдын ичинде көп келди. Сахнанын алды болот, сахнанын арты болот. Анан коомчулукка жарыялачу нерсе болот, жарыялабаган нерсе болот. Ошондуктан баарына шүгүр кылып, демек алдыда кетип баратсак, артыбызда сөз сүрүп атса жакшы нерсе, элдин сөзүндө болуп атсак, көзүндө болуп атсак жакшы нерсе деп бийик чокуга кар көп жайт деп өзүбүздү алдап коюп жүрөбүз. Мына бойдоктордун шоору катты, жеркелери, жеркелетери жок. Былтыр үйлөн деген жарнамалар бекер чыкпаган экен дейт. Иса Кыдыралы уулу. Эми кийинкиси? Ананайым балдарым бар болгула, биз силердей акын балдарыбыз менен сыймыктанабыз. Молодцы, баракелде өнөргө өркүндөй берсин дейт. Бом Запад соода борбору кемен, ыңгайлуу жана кооз жай. Аслан Строй курулуш компания тартуулаган Бом соода борборунун ачылыш аземи жакында. Байланыш номери 0501 020 020. Тамашадан тайкы болгондор көп болгон үчүн тилекке каршы мындай андай жаман сөздөр дагы абдан көп жазылат да. Ошон үчүн тамашага тайкы болбош үчүн, ошон үчүн бир сөздүн тереңин түшүнгөндү билгенде биз кыргыздар бири бирибизди чымчып өткөндү жакшы көрөбүз. Акырын тиги калемпирден сээп өткөндү жакшы көрөбүз, туздан сээп өткөндү жакшы көрөбүз. Тамак жайбыз. Бирок ошону түшүнбөй тереңинде ушул сөздүн эмне жатат болду экен, эмнени айткысы келип атат болду экен деген адамдар көрөгөчтүк тилекке каршы аз болуп атат окшойт. Кандай дедиңер?
Туура деп эле койгоч. Туура. Бирок ошону өнүктүрүүбүз кажет, урматтуу көрөрмандар. Бул нерсени өнүктүрүп, атайын ушундай тамашалуу программалар абдан көп болушу керек. Мен билем, бул кимдин дарайына кетип атат. Өлбек Серкебаев деп. Бирок байке бизди кечирип коюңуз э. Биздин төкмө акындарыбызды, жаш жигиттерибизди дагы сынамакчы болобуз азыр. Сонун оюн даярдап койдук силерге мырзалар. Экранда сөздөр чыгып турат. Ошолорго жараша илип кетишиңер керек дагы, ошолого жараша төгүп кетишиңер керек. Болобу ошондой? Силер ал жакта кичине ыңгайсыз болуп калат экенсиңер. Актан экөөбүз силердин ордуңарды ээлейлик, а силер биздин ордунду ээлегиле. Болобу ошондой? Тал менен Арген Мырза кеттик аны эмесе. Жазуу чыкса нурайым, мага бак берген экен кудайым. Экрандан ушинтип түшпөй калсын ылайым. Нурайымдай кыздардын кудай айдай кылган чырайын. Эй жаман комментарий жазба деп жарат жакшылардан сурайын. Айып шоого келгенде мен дагы далай ойлорду толгодум. Жакшы эле болот өңдөнөт мында айып шоодо болгонум. Могул кара кыз деген жазууну мен жанагы күлүк жылкы деп ойлодум. Кантсе да Нурсултан менен ырдасам, кара кыз десе негедир Нурсултан ар жака кете тойдорум. Ой негизиң Аргенбай экең, ар адамда сүйүү бар. Эбале. Бирок кашайтып ийсең жаныңды кудайга жетер үнү бар. Кээ бирөөнүн билесиң жаза алмас улуу түрү бар. Сүйүү деген менде бар, сүйүү деген сенде бар, ал жагын жакшы билип ал. Асманда бүгүн ай жарык, бүгүн акындар келди камданып. Ай жарык десең ай жарык, айып шоонун төрүнөн акындар келдиң айланып. Азыр 2023 жыл кетип жатат айланып. Анткениң 2024 босогосун аттадык. Буйруса жакшы иштер жатат башталып. Акындык улуу өнөрдө биз дагы ай абдан кылып жөрөлгө. Эмгек кылалы буйруса эң сонун иштин аткарып. Ой жаңы жыл деген карачы бизге жаңыдан а келди башталып. Эй 2023 жылындан арбын болду чырыбыз, арбын болду сыныбыз. Бирок сынган жок мына байкасаң Нурсултан деген уулубуз. Эми жаңырган жаңы жылымдан өсө берсин муунубуз, бийиктей берсин туурубуз, азая берсин чырыбыз, байке көбөйө берсин ырыбыз. 2024 жылында бузулбасын сыныбыз, жакшылыктардын алып келсин жаңырган жаңы жылыбыз. Эмиң акыркысы айып шоу. Айып шоого келгенде болот экен карачы, кээ бирөөлөрдүн айып шоу. Ансе да концерт деп койду теманы, Нурсултан берип концертин. Ал жакта болдуң ийгилик, жаш болсо да Нурсултан эл журтун жүрөт сүйдүрүп. Ал эмиң Азамат менен Арген болсо карачы ар жерди жүрөт бүлдүрүп. Ансыдан Актан менен карачы Назирада эжебиз азыр агайын элди күлдүрүп. Момобул Айтбекованын ырдасам жазылып калды шыр эле. Азыр Айтбекова дегендин жасканын баары чыр эле. Бирок жанында турган карачым ол ырыс келди иптеген тың эле. Мунун сакадай бою сары алтын, сары алтын десем карачы жан дүйнөсү дагы алтын. Ой могул Актан менен Назира мыкты деп элим карачы баары баалап жүрөт турбайбы.
Eko gelse dep jakşılığına kalap çürüt turbaybı. Bayatan berin aytkanday bovul azamattay balabız üylönsöm dep karaçı kalap çürüt turbaybı. Azamattay caninim sen de üylön gongungo jete ver. Oy andandan aşıp gete ver. Sen emdigi jılga kaltırba. 2023 jılda buyursa üylön gongungo jete gele. Şaratkan kuday buyursan andan emdigi jılın üylönüm. Ben bolayım buyursa kanattı gökkö güylögön. Larındık mendey jaş jigit. Bişkekten çıkıp süylögön. Larınım hazır başkaçan örkünde ösüp güldögön. Bir can degen bala var. Jakşına kaybul balan ala toğ menen bara var. Ardayım koldop gel atat. Ak kalpak kırgı sağalar. Anda men ırıma koşsam aksını. Aksının kızı jakşıvı. Aksının kızı jakşıvı. Dep mınan argen talaşıv aytar sözdön jakşaştıvı. Hayv şovga gelip olturgan bizdey akının kanday baktılı. Bravo! Асланстрой өлкөдө ири долбоорлорду ишке ашырган 14 жылдык тажрыйбасы бар курулуш компания. Биздин командага ар бир курулуп жаткан объектте чин дилинен берилген 100'дөн ашуун пикирлеш адис тартылган. Ар бири пайдаланууга берилген объектилер жайгашкан жеринен баштап, инфратүзүмүнө чейин кылдаттык менен каралып, СНИП нормаларына жооп берет. Биз бир нече муун жашай турган жогорку сапаттагы курулуштарды курабыз. Асланстрой сиздин туруктуу курулуш компанияңыз. Сөздөрүңөр куюлуп турсун, ушинтип сонун бир кыргыздын жакшы көрөнгөлүү касиетин алып жүрүңүздөр. Силердин артыңардан силердей болобуз деген чыгаан жаштарыбыз көбөйө берсин. Анан силерге бир эркин микрофон 1 мүнөттүн ичинде үчөңүздөр сонун бир элдерге сонун жаңы жылга куттуулор жаадырып койгулачы гана. Жалпы кыргыз элибизди кирип келген жаңы жылыбыз менен куттуктайбыз. Баарыңыздар бар болуңуздар, үй бүлөңүздөр тынч болсун, балдарыңыздар аман болсун, журтубуз эсен болсун. Элмирбек Иманалиев устатым айткандай, элибиз битиребесин, жерибиз титиребесин, жаңы жылыбыз кут болсун. Жакшы. Жаңы жылыбыз кут болсун, жаңырган жаңы жылыбызда жараткан жакшылыгын аябасын, чарчасак ушундай концертке чарчап, тойго чарчап, жакшылыктарга чарчайлы. Казаныбыз тек гана жакшылыкка кайнасын, элибиз аман, журтубуз тынч. Илгеркилер айткандай, эрлерибиз аттан түшпөсүн, патышабыз тактан түшпөсүн. Бүттү, минута бүттү. Жаңы жылыңыздар менен кирип келген. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө тынчтык орносун. Кудайым ар бириңиздердин үйүңүздөргө ырыскысын, ролотсун, жакшылыгын берсин дейли. Жаңы жылыңыздар менен силердин дагы. Кол чабалар. Нурсултан Малдыбаев, Арген Бимырза уулу жана Азамат Асанбеков кол чабалар. Мына бүгүн хайп шоуга келишти. Маанайды бир сонун ачып беришти. Эми биз сонун карап туралы. Üçö деген тетигил жакка кетишти. Рахмат. Айбай сонун болду, рахмат силерге мырзалар, бар болуңуздар өркүндөр, өркүндөр өссүн. Биздин башкы демөрчүбүз Асланстрой курулуш компаниясы. Мына ушундай сонун жаркыраган декорацияны жасап берди. Ошондой эле Бишкек шаарында бум салып атат. Дагы 12 кабаттуу үйдү салып атат. Айтор, үй алам десеңер, же болбосо соода сатып кылам десеңер, жер алам десеңиздер. Номерлери 501-020-020. Представляем вашему вниманию семиэтажный торговый центр «Бум-Запад», расположенный на пересечении улиц Тимирязева. Прямо сейчас у вас есть уникальная возможность приобрести или арендовать помещение –
которые станут идеальным местом для вашего бизнеса. Арендуемая площадь 7000 квадратных метров. На первых трех этажах торгового центра расположены гипермаркет, кофейни, банки, женская, мужская, детская одежда, обувь, аксессуары, а также товары для дома. На четвертом этаже расположен детский образовательный центр. Пятый и шестой этажи предлагают офисные пространства для успешных предпринимателей. А седьмой этаж радует рестораном с изысканной кухней и прекрасным видом. Торговый центр «Бум-Запад» от строительной компании «Асланстрой» – это прекрасное место, где встречи становятся особенными. Скоро открытие. Звоните нам по номеру 0501-020020 и будьте в центре событий. Биздин жаңы жылдык берүүбүздүн музыкалык коногу бар, жагымдуу чыгармасын аткарып берүү үчүн чакыралы Нарынбек Сүйүтбаев бизде конокто, кол чабалар. Саламатсызбы? Кош келиңиздер. Ооме, кийим мошун экен. Кычырайт бала. Нарынбек, ушинтип ырдап эл арасына чыгып жүргөнүңө канча болду? Бир жылга жакындап калды буюрса. Кандай экен? Эми өзүмө жаккан үчүн жакшы эле окшойт. Болушпай сүрдөп атат жөнчү. Мен бир эле суроом бар. Могу каяктан эмне болгон? Же атайын заказ менен. Жок, тиктирди окшойт. Э? Ошо айтатым. Жакшы. Жок, чын эле мага дароо эле көрүндү да көзүмөчү. Анда эмесе Нарынбек жаңы жылдык маанайды көтөрүп ушундай сонун жаңы ырларыңан жаңыртып ийсеңиз жакшы болот эле. Анткени саналуу мүнөттөрдөн кийин, сааттардан кийин жаңы жыл жаркырап кирип келет. Биз дагы сиздин ырыңыздын шайнисы менен, ошонун маанайы менен кирип кетели. Кеттик. Kalkan elimin çoğulma lan.
Ama biz bolsa sizlermen akırdan koştoşolu atkene bugünkü berüüzün dağı sapar garıdı, marağa jakındap kaldık. Jaŋı jıl geldi, gelip kaldı, mına geldi at. Son 2023 jıl Hype Show sizlerminen bizlerdi tanıştırdı. Ayvay bayağı internet aydınında talkuğa jürü atkan okmuştu da bizden adamdarminen tanıştırdık, süylöştürdük. İnternet aydını bizge kanday gerek, bullying, töpöş jegender, aytor jakşı söz ukkandar, bardık ışılacakta. Urmattı kırgız elim. Buyursa, mına ушундай сонун адамдар менен тааныштырып алдык. 2024 жылдын босогосуна кирип баратабыз. 24 жыл болсо ушундай ырыскылуу, берекелүү, керемет жылдардан болсун. Күлкү, шаң орноп турсун. Анан күлгөндү, ырдаганды, бактылуу сезгенди үйрөнөлү. Жаңы жылыңыздар менен кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта аман туруңуздар.